Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Jaratkan Allah Ta'ala Kur'an'da Anfal Suresinin baştapkı ayetlerinde O Muhammed, eli jurt senden soğuş talasında tüşkün ol jolor jönünde surayt dep baştaydı. Birok, urmattuu kalayık kal, bugünkü günü Kur'an'dan Kırgız tilinde bolsun, başka tillerde bolsun kotormaları kolu usta, kol telefondoru usta toltura. Eger de oşol baştapkı ayatlarga kunt koyup köz jügürtө турган болсок, ал жерде мына ошол согуш талаасындагы олжолор жөнүндө сурайт дегенден кийин анын жообу тез сүрөнүн акыркы бөлүгүндө берилип жатат. Ал эми андан дагы эң негизги маселеге жараткан Аллах Таала ар бирибизди көңүлүбүздү буруп Фаттакуллаха ва аслиху зата байникум. Жараткан Аллаһынын алдында таква болуп бири-бириңердин ортоңорду түзөгүлө, оңдогула деп жатат. Таквачылык дегенде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ат-таква ха хуна. Таква мана бул жерде деп көкүрөгүнө 3 мертебе ишарат кылды эле. Урматтуу мусулман, урматтуу калайык калк, келиңиздер, бири-бирибизге болгон көз карашыбызды, ортодогу мамилебизди түзөп, ынтымакка биримдикке келейли. Болбогон бир болжо болсун же башка дүнүйөлүк кызыкчылык болсун, Куран сүрөсүндөгүндөй артка калтырып, эң башкысы мына ошол ынтымагыбызды, биримдигибизди сактайлы. Сабырдуулукка чакыруу менен алыскы айыл жергесинен Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.